Бул жумуш мен үчүн эмес. Бул балдардын жумушу же компьютер кылчылыгым жок. IT окусам элдер эмне дейт деген стереотиптерге көңүл бурбай, тезирээк IT багытына аралашыңыз. IT'де сиздин жашыңызга же жынысыңызга, өңү түсүңүзгө карабайт. Кыргызстанда аябай акылдуу кыз келиндер көп, алардын потенциалы да чоң. Ошондуктан заманбап кесиптин ээси болуп дүйнөгө өзүңүздүн шыгыңызды, өзүңүздүн талантыңызды жаңы технологиянын жардамы менен көрсөтүңүз. IT бул кыз келиндерге аябай ыңгайлуу жумуштардын бири. Биринчиден, сиз үйдө отуруп алып эле үй бүлөңүздү дагы, карьераңызды дагы бир убакта алып кетсеңиз болот. Жана айлык маянасы дагы башка жумуштарга салыштырмалуу азыркы күндө бийик. IT кесипти аркалоо менен сиз жашооңузду баланс кылууга жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Карьераны дагы, үй бүлөнү да тең алып кетүүгө болот. IT бул ракета куруу эмес, ар бир адамдын колунан келет. Ошондуктан көп ойлонбой туруп, тезирээк заманбап кесиптин ээси болуп, жашооңузду жакшы жакка өзгөртүңүз.